4 bölüm. Жезден узуну 20 чыканак, туурасы 20 чыканак, бийиктиги 10 чыканак болгон курмандык чалынуучу жай жасады. Жезден бир четинен экинчи четине чейин 10 чыканак, тереңдиги 5 чыканак болгон чоң тегерек чара жасады. Чараны тегерете 30 чыканак чынжыр менен курчады. Чаранын астында тегерете баардык тарабында жезден куюлган өгүздөр турган. Чараны тегерете 10 чыканак чара менен кошо куюлган 2 катар өгүздөр турган. Үчөө түндүктү, үчөө батышты, үчөө түштүктү, үчөө чыгышты караган 12 өгүздүн үстүндө чара турду. Өгүздөрдүн арты чаранын астына кирип турду. Ал чаранын калыңдыгы алакандын жазысында эле. Жээктери чөйчөктүн четиндей ачылган лилияга окшош жасалды. Анын сыйымдуулугу 3000 бат. Бүтүндөй өрттөлүүчү курмандыктардын өрттөөгө даярдалган бөлүктөрүн жууш үчүн 10 жес жуунгуч жасап, 5өөнү оң тарапка, 5өөнү сол тарапка койду. Чоң чараны болсо ыйык кызмат кылуучулар жуунуш үчүн жасады. Анан долбоордун негизинде 16 чырактан жасап, 5өөнү ибадаткананын оң тарабына, 5өөнү сол тарабына койду. 10 үстөл жасап, 5өөнү ибадаткананын оң тарабына, 5өөнү сол тарабына койду. Анан алтындан 100 чара жасады. Ыйык кызмат кылуучулардын короосун жана чоң короо жасады. Бул короолорго эшиктерди жасап, аларды жез менен каптады. Чоң чараны Кудай үйүнүн оң тарабына түштүк чыгышка орнотту. Хурам казандарды, калактарды, чараларды жасады. Ошентип, Хурам Сулайман падыша үчүн Кудай үйүндө баштаган өзүнүн иштерин бүтүрдү. Ал 2 мамылардын башын курчаган 2 таажы, мамынын башын курчаган 2 таажы үчүн 2 тор жасады. Ар бир торго 2 катардан 400 анар жасап, мамылардын үстүндөгү таажыларды жапты. Ал жуунгучтарды, алардын астына дөңгөлөктүү койгучтарды, чоң чараны, жана анын астындагы 12 жес өгүздү, чылапчындарды, калактарды, аш айрыларды жасады. Хурам Аби Теңир үйү үчүн Сулайман падышага жалтылдаган жылма жезден бардык керектүү буюмдарды жасады. Падыша аларды Иордандын чет жакасындагы Сукот менен Серейдат аралындагы чополуу жерге куюп жасады. Сулайман бул буюмдарды өтө көп жасагандыктан канча салмактагы жес сарпталганын билишкен жок. Сулайман ошондой эле Кудай үйүнө бардык буюмдарды, алтындан курмандык чалынуучу жай жана нан тартуулары коюлчу үстөлдөрдү, мыйзам боюнча ыйыктын ыйык бөлмөсүнүн алдында күйгүзүп туруу үчүн таза алтындан чырактандар менен чырактарды, эң таза алтындан гүлдөрдү, чырактарды, кычкачтарды, эң таза алтындан бычактарды, чараларды, табактарды, чоң салгычтарды, алтындан ибадаткананын эшиктерин, ичиндеги ыйыктын ыйык бөлмөсүнө кирүүчү эшиктерди, ыйык жайга кирүүчү эшиктерди жасады.